Сүйлөмүңүздүн арасында үй бүлөгө бекем бул дедиңиз. Дегиле айтсаңыз устаз, үйдө кандай эреже менен жашайсыз? Балдарыңызга, кыздарыңызга, сабактарыңызга айтып каласыз, ушундай балдарым, кыздарым менен китепканага барабыз, ал жакты көргөзөбүз, үйдөн келип окуйбуз. Дегиле жубайыңызга кандай жолдошсуз? Үйдө кайсыл эреже менен жашайсыз? Бахтияр бейим, Аллах разы болсун, назыр эмебиз. Ушул көгүлтүр экран аркылуу интервью берип атабыз, колдон келишинче ачык, мындай жасалмасы жок, ыкластуу, мындай чын жүрөктөн айтканга аракет кылайын. Кол астымдагы автостопом по мозгу деп Елена Белова ушул мээ боюнча жакшы китеп жазыптыр. Кечээ ошол аэропорттон учак аркылуу ушуну окуп келдим. Бул китепти көрсөтүп атканым Египетке кетүүдөн алдын үй бүлө бала чакабызды алып, тарых музейин толук аралап, аянтчадагы. Анан раритет нускага кирип чыктык да. Ар дайым балдарымды ошол китапканага байма-бай алып барып турууга дилгир болуп тырышамын. Анан алар өзүнүн балдар тематикасына тиешелүү китептерди алып, биз келинчегим өзүнүн окуусуна тиешелүү китептерди алып, мен ушул мээ жаатында, жүрөк жаатында китептерди көрүп алып кызыктык. Биякта Кыргызстанда ошол 1-2 эле жолу барып калдык. Телека Шанткен илимий сапарлар быйыл көп болду. Египеттен көбүнчө бизге окууга байланыштуу көбүрөөк өмүрүбүз ошол жерде болуп аткандай азырынча. 2 жумада бир ошол китепканага алып барууга аракет кылам. Анткени китепкана колум менен балдарды чакырып жасап бергенбиз, кооздоп ошого китептерди өздөрү толтуруп окуй турган китептерди алып окушат. Бул ошол мындай иш жүзүндө көрсөтүү. Ал эми үй бүлөгө келинчегиме идеалдуу күйөө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам гана ачык бололу. Биз канчалык экранда коосулук жакшы сүйлөбөйлү, бирок өзүбүзгө жараша кемчиликтер бар, бирок ойлойм 100-дөн 1 70-80% менен жакшы эле күйөөмүн го деп. Жашбыз, алдыда да көп жашай турган жашообуз бар. Кудайым жаман көз сөздөн, үй бүлөдөн, сумо келүүдөн, ажырашуудан, түшүнбөстүктөрдөн Кудай сактасын, бирок келинчегиме жакшы күйөөмүн деп айта алам. Неге дегенде сабакта айткан нерсени биринчи мен жашоомдо жашап, анан ошону айтканга аракет кылам албетте көпчүлүк бөлүгүн. Анан келинчегим да Кудайга шүгүр аябай түшүнүктүү, ушул нерсеге мага жардам берет. Демек сабакта айтылган нерселерди көбүн аткарууга далалат кылып тырышам. Жакшы ата кыздарым, анан келинчегиме жакшы күйөөмүн деп өзүмдүн көмөлүмдү ойлоймун.